Мына, пайгамбар саллаллаху алейхи айткан: кыз киши өзүнүн туура эмес жүрүш турушу менен төрт кишини дозокко киргизет: атасын, апасын, агаларын, анан күйөөсүн. Өзүнүн жанагындай туура эмес, жанагындай сойкуга окшогон мүнөзү менен, сойкуга окшош жүрүшү менен, көрүнгөнгө тийишип, көрүнгөнгө жагынып, көрүнгөн үчүн сууланып, көрүнгөндү суктандырып жүргөн ушундай кыз ойношту да, дагы жигит менен жүрөт. Жигит менен жүргөн өзү арам. Жигит деген жок, жигит деген бул махрам эмес, бул арам. Жигит арам бул, урматтуу туугандар, бул чоң күнөө, шайтан ол. Жок андай. Вот жигит. Күйөө деген бар. Күйөө мына келип, куда түшүп койсо болот. Сегизинчи классыңда, 9-классыңда ошончо эле сүйүп баратсың, куда түшөт, анан кийин чоңойгондо алып кетет.